5 букадан 10 литрден сүт чыгат экен. Ал эми 10 букадан канча литр сүт чыгат? Так, 5 букадан канча литр? 10 литр. 10 букадан канча литр сүт чыгат? 20 литр. 5 букадан 10 литр сүт чыгат. Ал эми 10 букадан канча литр сүт чыгат? Букадан сүт чыкпайт. Туп-туура. 5 букадан 10 литр сүт чыгат. Ал эми 10 букадан канча литр сүт чыгат? 20 литр. 20 литр. Сизге жоон айтайынбы эми? Букадан сүт чыкпайт. Рахмат. 5 букадан 10 литр сүт чыгат. Ал эми 10 букадан канча литр сүт чыгат? 5. 5 букадан, мына ойлонуп, 5 букадан 10 литр сүт чыгат. 10. Э? Ал эми 10 букадан канча литр сүт чыгат? Бул логикалык суроо. Я. 10 букадан. Эми 10 литр чыкпайт. Сага жоон айтайын. Букадан сүт чыкпайт да. Туура айтасыңбы? 5 букадан 10 литр сүт чыгат. Ал эми 10 букадан канча литр сүт чыгат? 100. 100. Ойлонуп көрүңүз. 5 букадан 10 литр сүт чыгат. Ал эми 10 букадан канча литр сүт чыгат? Ошондо 5ке эле дагы 5 бука эле кошуп койгондо, э? 10. Бул логикалык суроо же. Мен азыр түшүнбөдүм. 5 букадан 10 литр сүт чыгат. Значит, 2 литрден чыгат экен ар бир букадан. Балким ошондой дейли. Анан 5 букадан 10 литр сүт чыгат. Ал эми 10 букадан канча литр сүт чыгат? Биринчи 5 бука болчу. Анан кийин 10 бука болот. 20 литр. 20 литр сүт чыгат, э? Сизге жоон айтайынбы же? Бул логикалык суроо деген, э? Букадан сүт чыкпайт дейт же. 5 букадан 10 литр сүт чыгат. Ал эми 10 букадан канча литр сүт чыгат? 5. 5 литр сүт чыгат. Жоон уккуң келеби айтайын? Букадан сүт чыкпайт да.